Бул сүрөнүн башталышында Аллах Субханала Таала алиф, лам, мим деп баштады. Бул алиф, лам, мим хуруфу мукаттаат. Ар дайым айтабыз, бул бөлүп бөлүп окулунат, муну чогуу окулбайт. Алиф өзүнчө окулунат, лам өзүнчө, мим өзүнчө. Аллаху алам бимурадихи. Буну Алладан башка эч ким билбейт. Бул Алланын сыры, Алла менен пайгамбардын ортосундагы сыры. Мына ушул жерден уламалар айтат: Курани Карим ушундай нерсе, түшүнсөң дагы, түшүнбөсөң да окуй бер дейт. Түшүнгөн адам да сооп алат, түшүнбөгөн адам да сооп ала берет. Куранды тафсир кылган аалымдар деле бүт баардыгы эле айтат: Аллаху алам бимурадихи. Демек, Курандын кээ бир сөздөрү бар, аны Кудайдан башка эч ким билбейт, Аллахтан башка эч ким билбейт. Кээ бир риваяттарда уламалар, муфассириндер айтат, пайгамбарларга билгизген дейт, кээ бирлер пайгамбарлардын ортосундагы сыр дейт, Алла өзү билет. Кыскасы, дин ушундай нерсе. Курани Каримди каалайсыңбы, каалабайсыңбы, түшүнөсүңбү, түшүнбөйсүңбү, окуй бересиң, окуй бересиң, ага сооп ала бересиң. Бүгүнкү күндө көп адамдар этираз кылат, динге этираз кылгандар, каршы чыккандар, Куранды жаш бала окуйт, түшүнбөйт, өмүрү зая болот деген сөздөр айтат. Андай эмес. Курани Каримди окуган адам өмүрү зая болбойт. Канчалык түшүнсө ниамат, түшүнбөсө да ниамат. Себеби хадисте пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айтат: ар бир тамгасына 10дон жакшылык, 10дон 700 эсе, андан ары Алла Таалам эсе эсе кылып өзү берет. Анын сообун Алла өзү билет. Алиф, лам, мим дегенде, жок дегенде 30 сооп бар, 30 сооп бар. Башка китепти баштан аяк окусаң да 30 сооп жок. Түшүнгөн китебиңди ошол кыргыз тилинде, орус тилинде, англис тилинде, түрк тилинде баштан аяк оку, эч ким сооп берем деген жери жок. Түшүнөсүң, сооп берилбейт. Бул Аллахтын китеби ушундай китеп. Бир эле алиф, лам, мим деген сөздү окуган үчүн Аллах Субханала Таала буга эмне берет? 30 сооп берет. Бул эң азы. Андан ары эсе эсе кылып Аллах Субханала Таала өз неаматы менен өзүнүн немесиге жараша, ыхласына жараша бере берет. Уламалар муну мынтип түшүндүрөт. Кээ бир дарылар болот. Мисалы, табыпка барсаң, доктурга барсаң, дарыны берет. Ошол доктурлар же болбосо табыптар дарынын ичиндеги составын билет, курамы эмнеден турганын. Аны бирөөгө берет, ооруп келген адамга. Оорукчан адам алып ичет, пайда болот. Ал ичинде эмне бар экенин билбейт, ал дарынын курамында эмне бар экенин билбейт, бирок ичет, Алла Таала эмне кылат? Пайда берет. Ошол дары составында, курамында эмне бар экенин билген адамга да шифа, билбегенге да шифа, баарына бирдей шифа. Дарыны эч ким «Сен билбейт экенсиң, сага пайда бербейт» деп айтпайт да, курамында эмне бар экенин билбейсиң деп айтпайт. Билеби, билбейби, доктор ичеби, табып ичеби, жөнөкөй адам ичеби, ал дары шифа боло берет. Курани Карим дагы Аллахтын китеби ушундай нерсе, ал баарына шифа. Ал түшүнөбү, түшүнбөйбү, билеби, билбейби, аракет кылып окуй берет. Аллахтын китеби ушундай китеп, аны окуган адам эч качан эмне кылбайт? Соопсуз калбайт, эч качан ал махрум болбойт. Алла Таалам эсе эсе кылып соопторун көбөйтүп берет, ла шакка фи. Ошон үчүн Курани Каримде көптөгөн сүрөттөрдө, сүрөлөрдүн башында Аллах Субханала Таала хуруфу мукаттаат менен баштайт. Бул жерде дагы алиф, лам, мим, Аллаху алам бимурадихи. Мунун мурадыны Алла Таалам өзү билет.